Биз азыр ушул азыркы тарткан машинени тест драйв кылдык. Өтө жакшы. Мындай өзүңөр билесиңер, климат контроль дагы өтө жакшы нерсе. Ходовкалар өтө жакшы экен. Хозяин айтат, ходовкаларды жасап, сонун кылып койгонбуз дейт. Бүт документтери даяр экен, автомат экен, туугандар. Ушундай, мына. Келип алып көрө бериңиздер сиздер дагы. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер, туугандар. Kia Ceed, өзүңүздөр билесиздер, Kia Rio'го караганда бул өтө жакшы и жумшак болот. 2018 жылкы 1.6 автомат. Таксиге даяр. Бир хозяин экен. Бир хозяин, туугандар. Бир хозяин. Мына бир сыйра айлантырып көрсөтөйүн, туугандар. Арка жактарын, алды жактарын, страховка бар, лицензия бар. Алып туруп ишке чыксаңар боло берет, э? Ошондой, э, тууган, э? Алып туруп ишке чыкса боло береби? А любой паркта иштесе болобу? Любой паркта иштесе, любой паркта иштесеңер болот экен. Самозанятый болуп иштесеңер дагы боло берет экен. Ушундай, туугандар. Ички абалдарын көрсөтүп коелучу, мына, туугандар, мына. Сонун төрт стеклоподъемниктер электрический, мындай коричневый чыгарып коюптур. О, адреналин. Эй, ичпегиле, туугандар, ушунучу. Ушуну ичпегиле, мен совет берип кетем. Климат контроль бар экен, климат контроль да бар экен, туугандар. Комплектация өтө жакшы. Климат контроль бар. Туугандар, мультируль. Ушундай. Баасы 700 миң шытырга коюлду, туугандар. 700 миң шытыр, туугандар. 700 миң шытырга өтө жакшы. Өзүнүн цвети ак, туугандар. Өзүнүн цвети ак. Арестте жокпу? Арест, документ боюнча эч кандай проблема жок, э, туугандар? Тазабы? Алып чыгып кетсе да болобу? Алып чыгып кетсе дагы болот дейт. Кыргызстандан келдиби? Мен ар дайым айтып кетем, документтерди сөзсүз текшериңиздер, туугандар, макулбу? Сөзсүз текшерип, өзүңүздөргө жакса, туура келсе, алыңыздар. Жаман арзан, 700 миң рубль, бул вообще сонун. Ассаламу алейкум.